Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирдим. Бул сайтка 11 доллар салып алдым. Эми биз үчүн VIP 1 ачылды. 11 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштесек болот экен. Азыр заданиясын аткарабыз. Мынакей, бул жерди басабыз. Аткарып алдык. Эми ошондо 11 доллар салып, күнүнө 3,5 доллардан иштейт экенбиз. Буну чыгарып көрөлү. Мына, достор, 3,5 доллар деп жазып алдык. Бул жерге Binance'дан адрес алып келип койдук, USDT TRC20нын. Бул жерге паролду жаздык. Эми конфирмду басабыз. Мынакей, акча кетти. Көп акча салганыңызды эмнеге көрсөтпөйсүз дейт. YouTube'да уруксат бербейт личный данныйларды көрсөткөнгө. Ошого акча салган жакты көрсөтпөйм. Өткөндө жалып алып калгам, ошону көрсөтүп. Азыр акча кетти. Эми бул жерде көрсөк болот. Мынакей, бул жерде 11 доллар салынганы турат. Бул жерде 14төн 39 мүнөт өткөндө 3 доллар 50 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 3,5 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 2024 19у 14төн 40 мүнөт өткөндө, тиги жактан 14төн 39 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Мына, бизге бир мүнөттүн ичинде акча келип түштү. Эми VIP тарифтер боюнча, VIP бул жакта сатып аласыздар, акча салып иштейсиздер, эч кандай бонус бербейт. 11 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштейт экенсиздер VIP 1 тарифинде. Бул биз сатып алган тариф. Ал эми VIP 2 тарифинде 90 доллар салып, күнүнө 33 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 3 тарифинде 270 доллар салсаңыздар, күнүнө 99 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 тарифинде 540 доллар салсаңыздар, күнүнө 190 доллардан иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 5 тарифинде 1200 доллар салсаңыздар, күнүнө 450 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Акча салып иштеп жаткандыктан риск бар, достор. Ошон үчүн биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. 11 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 50 цент чыгарып алдык. Бул жерде жазылып турат. 02-айдан 06-айга чейин иштейт деп. Эми анчалык иштебесе керек. Анчалык иштебейт, себеби жанагы аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск бар экенин унутпаңыздар. Анан бул жерди басып команда түзсөңүздөр болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат. Биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Эскерте кетсем, биз бул сайтка 11 доллар салып алдык. 3,5 долларын бүгүн эле чыгарып алдык. Анан ар кандай суроолоруңуздар болсо, мына бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу, түшүнүктүү тил тандап алсаңыздар болот. Сайт азыр төлөп жатат, азырынча канча иштерин айта албайм, себеби риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууңуздарды сунуштабайм. Себеби акча салган сайттарда риск бар. Канча иштешин эч ким билбейт, достор. Ошондуктан рискке даярлар гана салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.